Саламатсыздарбы, бүгүн биз PowerPoint'ты киперсылка коюуну үйрөнөбүз. Ал үчүн биринчи PowerPoint'ты запуск этебиз, анан дизайн берип алышыбыз керек. Каласак бул жерден дизайн берсек болот, каласак өзүбүздүн сүрөтүбүздү дизайн берсек болот. Ал үчүн стиль фона, бул жерден формат фона и рисунок и текстура файл. Бул жерден өзүбүздүн компьютердин ичиндеги сүрөттөр чыгат. Кааласак өзүбүздүн ошол сүрөттөрдү коюп алсак болот. Мисалы үчүн мен фон тандап койдум. И применять ко всем. Бардык слайдка ошол фон коюлуш керек. Экинчи бетке өтүш үчүн биринчи слайдды басып, Enterди бассаң, кийинки бетке өтүп кете берет. Ошентип биз жаңы слайдтар жасалдык. Бул биринчи бетке математика боюнча тесттик суроолор деп жаздым. Каласаң бул шрифтин өзгөртүп, түсүн өзгөртүп алдап койсок болот. Мына шрифти деген жерден түрүн алсак болот шрифттин. Бул жерден чоңдугун өзгөртсөк болот. Жана ошондой эле түсүн өзгөртсөк да болот. Мисалы үчүн массетти алайлы. Каласак экинчи жерге математика боюнча сүрөт вставка рисунок математика боюнча сүрөт алып койсок да болот. Мисалы үчүн мен аларды коюн. Сүрөтүбүз чоң болуп калды, четиндеги көзөнөкчөнү тартып кичирейтип койсок болот. Каласак бунун артындагы фонун дагы алып койсок болот. Эми биз экинчи бетке тесттик суроолорду түзүп баштайбыз. Мисалы үчүн жөнөкөй эле суроолорду берип турайын. 2 + 2 барабар канча деген суроо. Каласак мындагы өзгөртүп, түсүн өзгөртүп койсок болот. Экинчи бөлүгүнү биз алып таштайбыз. Өчүрүп. И бул жерге жооптор койшубуз керек. Ал үчүн ставка фигурадан калаган бир фигураны тандайбыз. Мисалы үчүн муну тандайлы. Андан кийин бул фигуранын да түсүн өзгөртүп алсак болот. Ал үчүн главнаядан заливки фигуры. Бул жерден калаган түскө, мисалы үчүн мага. Эми ушуну эле копировать этип коюп алсак болот. Мынакей бизге 4 вариант боло турган болсо 4 жолу копировать эте алабыз. 3 жолу өзү менен 4 болот. И ушунун ичине жоопторун жазабыз. Ал үчүн ставка надпись бул жерге 4. Жоопторубуз кичинекей болуп калды. Белгилеп алып шрифтин да өзгөртсөк болот. 5 6 7 деген жооп. Эми ушул суроолор окуп киперсылка беришибиз керек. Эгерде туура жоопту бергенде жооп туура дегенге барыш керек. Ал үчүн кийинки бетти ачабыз. Бул жерге жооп туура деп жазабыз. Жооп туура. Бул жерден туура жооп болгондо звук кошпосок болот. Аплодисмент деген. Андан кийин төмөн жагына бир чыкнакай сүрөт коюп коелу. Мисалы үчүн бул жерде күлүп турган күндүн сүрөтүн коюп коеюн. Жооп туура жоопту бергенде ушул бетке келиш керек. Ал эми кийинкиге жооп туура эмес деп берели. Экинчи бетке жооп туура эмес и буга да сүрөт кошпойлу. Ал үчүн бир сүрөт
таңдап қойсақ болады. Мысалы үшін қайғырып тұрған смайлик. Мен андай сурет жоқ екен, оған қайтып өрейін. Жауап тұра емес. Еме, бірінші сұрағы барамыз. Егер тура жауап болса, ұшыл жауап барағын жауаптың шетін бассақ осындай тік бұрышты қалады. Мышының оң жағын басып, гиперссылка. Бұл терезе ашылғаннан кейін местан документа деген, біз әзірге іштеп отырған документ деген табамыз. Бұл жерден үшінші слайд жауап тура дегенге барып, окей. Екінші жауабымыз гиперссылка. Бұл жерден жауап тура емес. Окей. Үшінші өз гиперссылка. Жауап тура емес. Окей. Төртінші өз да гиперссылка. Жауап тура емес. Окей. Әмі бұл сұрауға жауап бербейлі, кейінгі екінші барақ өтіп кетер керек. Ал үшін екінші бараққа сұрау жазалайлы 3 көйтілген 2. Бір арқанша. Біз мына жерден жауаптарын копировать етіп алып келе алсақ болады. Ұшыл мысалы жетті. 5 мон алып өзгөртіп қойын. Біз мына жерден бірінші сұрауға жауап бербейлі, екінші сұрауға өтіп кетшіміз керек. Бірінші сұрау деп қойыншы. Бұл екінші сұрау. Бірінші сұрауға бардық. Ал сразу ле екінші сұрауға өтіп кетші үшін, тура жауаптарын белгілейлі, біз жауап белгілесек. Ставка. Бұл жерден стрелка қойыңыз. Ынтырапты көздігі стрелканы таңдап. Стрелканы материалық қойып тұрайым, көрінбеткен. Ондан кейін сол тұрапты көздей кеткен стрелканы таңдап қойылы. Бұл бірінші сұру кнопкасын басқанда, стрелканы башқы бетке барып қалыш керек. Ал үшін гиперссылка береміз. Гиперссылка кнопканы басып, математика бойынша тест. Окей. Бұл балшыш керек. Екінші сұруға. 5, слайд 5. Окей. Біз бірінші беттен әлі сразу, егер тура жоқты білбесек, екінші сұруға өтіп кетсек болады. Екінші сұруының жоқтарын белгілеп, бұл жерде жоқтары жанақ әмені копировать етіп алып келіп қойбапыз. Дубль қалып. Бұл жерден мынаны дублировать деп алсаңыздар да болады. Жол болса копировать етіп алып түсіңіздер да болады. Екінші сұру. Бірінші жоп тұра емес. Гиперссылка береміз. Белгілейміз. Оң жақтан. Бізде гиперссылка емей болғанды. Копировать еткенде ссылка беріліп алған гиперссылка. Ошан үшін удалить гиперссылка. Гиперссылканы қайрадан береміз. Алтыншы да жоп тұра емеске баш керек. Жоп тұраға беріп қойдым асыр мен. Изменить. Гиперссылка. Жауап тура емес дегенге барады. Окей. Екінші стайлы баға біз копировать еткен үшін изменить етішіміз керек. Жауап тура емес біздегі 8-ге 7-ші деген жауап турамыз. Тура емесіз. Әлемі бұл. Жауап тура дегенге барыш керек. Изменить гиперссылку. Жоп тура. Окей. Бұл да жоп тура мәсі изменить гиперссылку. Бұл 7-ші дегі жоп тура мәсі дегенге баш керек. Окей. Әмі біз жоп тура дегенде
кайра айт, биринчи суроого же болбосо экинчи суроого өтүш керек. Ал үчүн бул жерден ставкадан, фигурадан эки стрелканы алабыз. Оң тарапка кеткен жана сол тарапка кеткен. Бул сол тарапка кеткен стрелка, бул оң тарапка кеткен стрелканы алабыз. Оң тарапка кеткен стрелка экинчи суроого өтүп кетиш керек, кипер ссылка. Экинчи суроого барат. Окей. Ал эми буну басканда биринчи суроого барыш керек, кипер ссылка. Барат биринчи суроого. Окей. Туура эмес жоопко дагы ушундай эле кипер ссылка берсек болот. Оң тарапка кеткен кнопка жана сол тарапка кеткен кнопка. Бул барыш керек биринчи суроого, кипер ссылка биринчи суроого барып калыш керек. Ал бул туура эмес жооп бергенде дагы жооп билбейм деп экинчи суроого өтүп кетиш керек. Окей. Экинчи суроо бүттү. Экинчи суроонун туура жооп бергенде дагы оң жакка жана сол жакка кеткен стрелка кое алышыбыз керек. Эгер тестибиздин акыркысы болсо башына барып калыш керек. Биринчи суроого кетти. А бул болсо кипер ссылка акыркы сайтка кетти. Жооп туура эмес болгондо дагы кипер ссылка биринчи суроого кетти. Жооп туура эмес болуп тестти бүтүргүбүз келсе кипер ссылканы беребиз акыркы слайдка. Акыркы слайдыбызга ставка борт тарттан азаматтар деп жазып коеюн. Азаматтар рахмат деп. Мынакей эми бул акыркы эмеден биздин биринчи бетибизге барып калыш керек. Мына биринчи суроо эмеге слайдка. Ставка бул жерден фигура, бул жерден хоум деген кнопканы таба койсок болот. Бул жерден бирби слайдка барайынбы дейт. Ооба, биз карап көрөлү. Математика боюнча тесттик суроолор. Жерди бассак кайра биринчи суроо мынакей жооп туура эмес дейт. Бул да жооп туура эмес. Каласак биринчи суроого кайтабыз, каласак муну бассак экинчи суроо. А экинчи суроодо биз эме бербей калыптыз, аплодисменти. Жооп туура эмес. Кийинки слайдка өтүп кетти. Мынакей. Акыркы слайдды өчүрүп коеюн. Бизде 8 эле слайд болду. Так, экинчи слайд суроого туура жоопко эме берип так эми запуск берип көрөйүн. F5 туура жооп. Экинчиде туура жооп. Азаматтар биринчи бетке кайтыш үчүн хоумду басабыз.